Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 30 март 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан төрт кабаттуу общежитиянын биринчи кабатынан сатыла турган бир бөлмө тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, бул Черемушкадагы мына ушул Урицкого көчөсүндө турам. Бул жака бир аз эле жүрүп барсаңыздар, Черемушканын эң негизги көчөсү болуп эсептелген Абдыкадыров көчөсүнө чыгып каласыздар. Ошол Абдыкадыров көчөсүнөн Урицкого көчөсүнө кирип, бул жака бир 100 метр түз жүрүп келсеңиздер, оң тарапта Назик аталышындагы мына Сулайман Шериндиктер аталышындагы чоң цехти көрөсүздөр. Мына оң тарапта турат. Ошонун бет маңдайында төрт кабаттуу общежитие жайгашкан. Адреси Урицкого 4. Сатылуучу бир комнатабыз болсо, ушул төрт кабаттуу домдун акыркы подъездинде, биринчи кабатында жайгашкан. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган бир бөлмөгө дагы келип калдык. Мен айткан подъездге киресиздер, сол тарапка бурулуп, бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, сол тарапта мына ушул сатылуучу бир бөлмөбүз жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Бир бөлмө, туугандар, жалпы аянты 25 квадрат метр, мындай кеңири эле. Асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолоктору пенопласт, ремонттору жакшы, колдон келишинче ремонт кылдым деп атат үй ээси. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде суу, свет, центральный канализация бар. Анан бир гана мына ушул центральный отопление менен эле газ жок, калган бүт бардыгы бар экен. Мына ушул темир эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде сол тарапта мына ушундай бош орундук, бул жака бир шкаф коюп алсаңыздар болот. Мына ал тарапта автоматтар дагы орнотулган. А оң тарапта болсо, туугандар, санузели, полу кафель, дубалдары пластик. Киргениңиздерде унитаз, ванна, аристон, бүт бардыгы бар. Документтери так, туугандар, бүт бардыгы сонун дейт. Өзүм закон түрүндө жакшылап өткөрүп берем дейт үй ээси. Черемушканы билесиздер, өтө сонун, тынч райондордун бири. Мектеп, бала бакча, аптека, магазин, сквер, бүт бардыгы жакын эле. Пешком эле барып келе бересиздер. Анан бул тарапта мына ушундай лоджия сыяктуу дагы бар. Мына ушул эшикти ачып чыгып келе бересиздер. Мынакей, асты жыгач, дубалдары моющий обой, потолоктору пенопласт, айнек терезелер пластик. Домдун артын карап калат. Анан, туугандар, же болбосо вариант катары дагы бир айтып коеюн. Мына жерден эшик ачып, эшик жасатып алсаңыздар дагы болот. Ушул жерден кирип чыгып турсаңыздар дагы болот экен. Себеп дегенде, бул жерде кошуналар ошентип кошумча эшик кылып алышкан. Так, жалпы аянты 25 квадрат метр дедик. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо 1 810 000 сомго бааланды. Анан үй ээси айтып атат, эгерде реальный клиент болсо, жакшы түшүрүп берем дейт. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сонун ремонту менен сатыла турган ушул бир бөлмөнү колдон чыгарбаңыздар. Санузели ичинде. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.